Жалпыңыздарга ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жылкы ышкыбаздары, саяпкерлер, ошондой эле Ош Кабар YouTube каналынын жамааты. Бүгүн 2022 жылдын 23 апрели болуп калды. Биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Тажы кышлак айылында турабыз бүгүн. Экрандан алыстабаңыздар, байкаңыздар, атка баа бериңиздер. Неэматулланын үйүнө кайрадан келип калдык. Бүгүнкү чыгарылышта кандай атты көрсөтөт экен, чыгарылышта толук маалымат алып көрө аласыздар. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Каналга каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. Мына кара атты Неэматулла минип алып туруп, байпактарды кийгизип даяр экен. Мына чыгарылышка биз келип калдык. Эми маалыматтарды алабыз, сиздерге жеткирип өтөбүз. Мына байкап туруңуздар, жакса, ээси менен байланышып алып каласыздар, туугандар, мынакей. Капкара экен жаныбар. Канча жаш ат болду экен, баасы кандай экен, сиздерге маалыматтарды жеткирип өтүшкө аракет кылабыз. Валейкум ассалам. Келдик. Ден соолук кандай, жакшыбы? Орозолор менен орозодо кыйналбай эле. Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам. Иштер жакшыбы? Түзүк экен. Жакшы, өзүңүз? Жакшы, кудайга шүгүр. Эми мындан чакырган экенсиң, кайра келдик, Неэматулла. Иштер кандай анан? Жакшы экен, зор экен. Зорбу? Ооба. Жалаң кара ат минип калдың го акыркы күндөрү. Ооба. Чыгарылыштарда кара аттар чыгып атат, кара аттарды чыгарып атасың. Бул ат эми, бул аттын маалыматты беришине мурун берки эме тууралуу маалыматты берчи. Мүчөлөрүн көрсөтүп кой. Мүчөлөрүн көрсөт. Бул атты анан айтасың. Азыр будан 3 күн мурда кара ат чыгардык эле. Ооба. Ошол ат тууралуу маалыматты берчи. Аке, бир самарканддык акеге бердим муну. Самарканддык Ооба. акеңе бердиң. Ооба. Өзбекстанга. Ооба, ошого бердим, аке. 3 күн мурда чыккан ат уже Самаркандта жүрөт экен да. Ооба, кетти, жетип алды, рахматын айтты аке мага. Рахматын айтышты. Ооба. Бул ат тууралуу маалымат берчи. Бул жаныбар бош жоош окшойт да, мындай эле Жоош турат. аке, жоош. Өзүн мындай тургузчу, тизгинди илип тура береби? Ооба, тура берет, аке, жоош экен. Колго жоош. Ооба, колго жоош экен. Пайда эми, аке, бул. Тайбы? Ооба. Жаш канча онда? Мына эми тишин эките бүзүтөт, аке. Мына. 3 жаш экен, Ооба, э? 3 жаш деп берелик, аке. 3 жаш экен да. Бизге жос келди, аке, 3 жашар. Так, ошондо бул 3 жаш. 3 жашар болду, аке. Кайсы жердин жылкысы, мындай жоон жолпусунан келген? Өзүбүздөн эле, өзүбүздөн, аке. Жакшы братаныбыз барды. Пайдаланчы деп берди, аке, мага. Пайдаланчы деп Ооба. берди. Берки кетти. Ооба. Кайра эле бунун кулактары яман чоң экен эми. Ооба, мына кулагын караңчы. Жарым камчы болуп турат. Жарым камчы дегин. Сыны жакшы экен аттын, андай көрүнүштөрү. Так. Путу, колу. Буту, колу сап-сак, аке, кудай кааласа. Мына кичине эме болгон турат а. Эмнедеби? Мына. Мына. Жарасак кичине бар. Ташта эмне болду да, аке? Сыйрылып Ооба, тур, э? сыйрылып кетти. Эми 3 жаш эмнеси бар экен аттын, эмнесин алдың? Аке, бул эми 3 жашар той, аке. Бунун эми улагы эмне гарантиясы жок, аке. Полбон адам, алган адам үйрөтүп алат, аке. Тарбияны бериш керек Ооба. буга. Ат турган ат, аке. Мындан карасаңыз, телдеп кетти ат өзү. Минилбей турган ат да, аке. Минилбей турган эле ат экен да. Ошондо бою канча чыгып болот, бою? Бою эми бир 60 тегерегинде керек, аке. 60тын тегерегиби? Ооба. Ошондо бул ноокаттан эле дедиң, э? Ооба. Өзүбүздөн эле. Колго такага туруштары, жебичи кандай эми? Жебичи жакшы экен, аке. Мага бир күн болду келгенине. Бир күн эле болдубу? Бир күн эле болду, аке. Бир күндө эле чыгарат экенсиң да Бир күн эле кайра. чыгарабыз, аке. Эми атты мин. Атты минип көрсөтүп берчи, мындай кичине жеңилдигин, кичине туруп калса эми кичине чабып көрсөтөсүңбү жеңилдигин? Көрсөтөбүз, аке. Эми жалпы көрүүчүлөрүбүзгө эме болбосун, караңгы болбосун, бир чабып көрсөтүп койчу. Мына азыр аттын жеңилдигин байкаңыздар, анан кийин баасын сурайбыз. Сиздерге жаккан болсо, ээсинин номерин калтырып өтөбүз. Байланышасыздар, туугандар. Мына бастыктарын байкап. Туруңуздар, лайк сиздерден болсун, бизден жаңы чыгарылыштар болсун, туугандар. Мына ат жеңил экен, чабып кетти жаныбар. Так, атты көрдүк эми. Так, поворотторун да бир көрсөтпөйсүңбү? Бул эми улакка кирген бекен, кирбеген бекен? Жок, улак кирген жок. Улакка кирген эмес. Повороттору мындай тарбияны берсе болчудай экен, э? Так, ооба. Эми Алган адам тайда эми үйрөтүп алат да экен. Жаш нерсе экен, э, 3кө Жаш, чыкмай эми. өстүрүм, Кудай жаш. кааласа, күзгө чейин карап, тарбияны берсе, кудай кааласа, эми өзү негизи аттан эмес, пешенеден. Эми Ат чыгып берсе, кудай кааласа, мына көкүрөктөрүнү көрүңүздөр. Эми баасы канча экен? Баасын айтчы, мындай баасын. Жеңилирээк коем, аке. Жеңил эле айтып атасың, бул чыгарылышта канча дейт экенсиң бул кара аттын? Бул дагы 3,5 коем, аке. Только 3,5. Сенин ценаң 3,5 болуп калды. Койбойм, аке. Иштесе эле болду, аке, бизге. Кыймылдаган эсеп, кичине бастырчы. Кайтарып эми. Мына 3500 деп баасы айтылды, достор. Мынакей. Эми байланыш үчүн телефон номерин айтып өтсөк. Телефон номерди айтып коеюн көрүүчүлөрүбүзгө. 996. +996. 999. 999 менен. 8 08. 08. 80. 80. 96. 96 номерине байланыша бересиздер. Мына ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар. Чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз.